Зикир. Алла Тааланын өкүмдөрүн толук көңүл коюу менен аткаруу жана «Алла менин алдымда, Алла мени көрүп турат» деген ойдо болуу керек. Ыйык Курандын артыкчылыгы. Куран аяттары. Алла Таала айтат: «Эй, адамдар, силерге эгеңерден үгүт насаат жана жүрөктөрдөгүнү айыктыруучу шыпа келди. Жакшы иш кылуучуларга Куранда туура жол бар жана амал кылуучу ыймандуулар үчүн ырайым бар. Алар анын жакшылыгы жана ырайымына мына ушул менен кубанышсын деп айт, анткени бул алар өздөрүнө чогулткандан жакшы». Юнус сүрөсү, 57-58-аяттар. Алла Таала айтат: «Жабырайыл Куранды акыйкат менен ыйман келтиргендерди кубаттандыруу жана мусулмандар үчүн туура жол, ошондой эле кубаныч түрүндө эгең тараптан түшүрдү». Нахл сүрөсү, 102-аят. Аллах Таала айтат: «Биз Куранды момундарга шыпа, мээримдүүлүк болсун үчүн түшүрөбүз». Исра сүрөсү, 82-аят. Алла Таала айтат: «Аларга китептен сага кабар берилгендерди окуп бер». Анкабут сүрөсү, 45-аят. Алла Таала айтат: «Чындыгында, Алланын китебин окуп, намазды толук аткаргандар жана өздөрүнө биз берген ырыскылардан көрүнө жашыруун түрдө тиешелүү жерлерге сарптагандар эч качан зыянга учурабай турган сооданы, соопту үмүт кыла алышат. Алар бул амалдардын собун толук алышат». Фатир сүрөсү, 29-аят. Алла Таала айтат: «Жылдыздардын ордуларына ант, эгер билсеңер, бул чындыгында улуу ант. Албетте, бул ыйык Куран, ал китепте сакталган, аны тазалар гана кармайт. Ал ааламдардын эгесинен түшкөн. Силер ушул сөздү кордоп, жөнөкөй сөзгө чыгарасыңарбы?» Вакыя сүрөсү, 75-81-аяттар. Алла Таала айтат: «Эгерде биз бул Куранды бир тоого түшүрсөк, сезим түшүнүгү болсо, анда сен ал тоонун бүжүйгөн абалда Алладан коркконунан жарылып кеткенин көрөт элең». Хашр сүрөсү, 21-аят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери. Абу Саид разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Алла Таала айтат: Куран окуу менен көбүрөөк алектенип, зикир менен дубага убактысы калбай жаткан кишиге дубада сураган кишиден көп берем. Өзү жараткан баардык маклуктардан Алла Тааланын канчалык артыкчылыгы бар болсо, анын сөздөрүнүн да башка баардык сөздөрдөн ошончолук артыкчылыгы бар». Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Зар Гифари разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Алла Таалага андан келген нерсени, Куранды колдонуу менен гана жакындай аласыңар, андан артык жол жок». Маалымат булагы: Хаким. Жабир разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куран деген ушундай коргоочу, анын колдоосу жан тартканы, болушканы жана талашып тартышканы кабылданат. Ким аны алдына койсо, амал кылса, аны ал бейишке жетелейт. Ким аны артына койсо, амал кылбаса, аны ал тозокко түртөт». Маалымат булагы: Ибну Хиббан. Түшүндүрмө: Курандын талашып тартышканы кабылданат дегени Куран окуп, амал кылган кишинин даражасын көтөрүү үчүн Алла Тааланын алдында Куран талашып тартышат, ал эми окубаган кишини «Менин акымды эмне себептен берген жоксуң?» деп талап кылат. Абдулла бин Амр разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кыямат күнү орозо менен Курани Карим пендеге колдоо көрсөтүшөт. Орозо: „О Роббим, мен аны жеп ичүүдөн, каалоо кумарынан тыйдым, менин колдоомду кабыл ал“ – дейт. Куран: „Мен аны түнкү уйкудан тыйдым, напил намазда мени окуду, менин колдоомду кабыл ал“ – дейт. Ошентип экөөнүн колдоосу кабыл кылынат. Маалымат булагы: Ахмад. Умар разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала бул китеп аркылуу көптөгөн адамдардын даражасын көтөрөт да, көптөгөн адамдардын даражасын түшүрөт. Маалымат булагы: Муслим. Башкача айтканда, ким Куранга амал кылса, Алла Таала бул дүйнөдө да, акыретте да сый урмат берет. Ким амал кылбаса, эки дүйнөдө да кор кылат. Абу Зар разиаллаху анху айтат: Мага Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Куран окуп, Алла Таалага зикир чалып жүрүшүң керек. Ошол аркылуу сени асмандагылар эстешет жана ал сага нур болот», — деди. Жер бетинде туура жол көрсөтүүчү нур болот деген маани. Маалымат булагы: Байхаки. Ибн Умар разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Экөөнө гана көрө албастык кылса болот. Бири — Алла Таала ага Куран илимин берген жана ал түнү күнү ошол менен алек. Экинчиси — Алла Таала ага мал мүлк, байлык тартуулаган жана ал аны менен, байлыкты жакшы ишке сарптоо менен күнү түнү алек. Маалымат булагы: Муслим. Абу Муса Ашари разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Курани Каримди окуган мусулман цитрус, утруджа, апельсин, мандарин мөмөсү сыяктуу: анын жыты жагымдуу, даамы таттуу. Куран окубаган мусулман курма сыяктуу: анын жыты жок, бирок даамы таттуу. Куран окуган мунафык, эки жүздүү, райхан сыяктуу: анын жыты жагымдуу, бирок даамы ачуу, кычкыл. Куран окубаган мунафык ханзала сыяктуу: анын жыты да жок, даамы да ачуу. Маалымат булагы: Муслим. Түшүндүрмө: ханзала — дарбыз сымал мөмө, сырты кооз, а даамы болсо аябай кычкыл, ачуу. Ибн Масуд разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Кимде ким Алланын китебинен бир тамга окуса, ага бир жакшылык берилет. Ал эми бир жакшылыктын сообу 10 жакшылыкка тете. Мен алиф лам мимди бир тамга катары айтып жаткан жерим жок. Алиф өзүнчө бир тамга, лам өзүнчө бир тамга, мим өзүнчө бир тамга деп жатам. Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Курани Каримди үйрөнгүлө жана окугула, анткени Куранды үйрөнүп алып, тахажжуд намазын ар дайым окуп жүргөн киши айлананын баарын аңкытып турган жыттуу миск толо салынган баштык сыяктуу. Ал эми Курани Каримди үйрөнүп, бирок түндөсү турбай окубай жүргөн киши оозу буулган, байланган миск толо салынган баштык сыяктуу. Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө: Курани Карим миск сымал. Куран жаттаган кишинин көкүрөгү миск салынган баштык. Ошондуктан Куран окуп жүргөн каары оозу ачык баштык катары саналат да, окубай жүргөн каары болсо оозу байланган баштык катары эсептелет. Имран бин Хусан разиаллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин айтат: Куран окуган киши Куран аркылуу Алладан сурасын. Жакында ушундай бир коом келет, алар Куран окушат да, бирок Куран аркылуу Алладан эмес, адамдардан сурашат. Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Саид Худри разиаллаху анху айтат: Түндөрдүн биринде Усайд бин Хузайр разиаллаху анху курма жайыкта намазга туруп Куран окуйт. Аңдоосуздан анын аты ордунда туруп эле үркүп жулкуна баштайт. Ал окуйт, аты жулкунат. Ал кайра окуса, аты кайра жулкунат. Усайд разиаллаху анху: «Уулум Яхияны ат тебелеп кетпесин деп чочулаганымдан, Атымдын жанына бардым. Үстү жакты карай калсам, булут сыяктуу нерсе көрүндү. Анын ичинде чырак сымал бир нече нерселер жанып туруптур. Ал асманга көтөрүлүп, көздөн кайым болуп көрүнбөй кетти, дейт. Эртеси таң атканда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип, түндөсү курма жайыкта намазга туруп, Куран окуй баштагандан аты кандай үркүп жулкунганын, болгон окуя жөнүндө айтып берди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Токтотпой окуй беришиң керек эле», — деди. «Мен окуп эле жаттым, бирок атым үркүп жулкуна баштабадыбы», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эй, Ибн Хузайр, токтотпой окуй беришиң керек эле», — деди. «Мен окуп эле жаттым, бирок атым үркүп жулкуна баштабадыбы», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эй, Ибн Хузайр, токтотпой окуй беришиң керек эле», — деди. «Мен окуп эле жаттым, бирок атым үркүп жулкуна баштабадыбы», — деди. Уулу Яхьяны ат тебелеп салбасын деп чочулап, Куранды токтотконун, анан кичинекей чырактары бар саябан көлөкө көрүнгөнүн, алар асманга көтөрүлүп, анын көзүнөн кайып болгонун айтып берди эле, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Алар периштелер эле, Куран укканы келишкен. Эгерде таң атканга чейин окуй бергениңде, адамдар аларды көрүп калышмак, алар жашына да алышмак эмес». Маалымат булагы: Муслим. Абу Саид Худри разиаллаху анху айтат: «Бир жолу кедей мухажирлер менен бирге олтурат элем. Аларда денени толук жапкан кийим да жок болчу. Жылаңач денесин көрсөтпөө үчүн бирине бири жанышып, кыналышып олтурчу. Бирөө Куран окуп, а биз угуп жаттык. Ошол маалда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келди. Куран окуган киши токтоп калды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге салам берип, эмне менен алектенип олтурганыбыз жөнүндө сурады. Биз: „Алла Тааланын сөзүн угуп жатабыз“, — дедик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: „Ушундай мыкты адамдарды менин үммөтүмдөн кылган, алар менен бирге олтурууга мага өкүм берген Алла Таалага баардык алкыш мактоолор болсун“, — деди. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биздин арабызга, ар кимибизге бирдей аралыкта олтурду да, өзүнө жакыныраак олтурууну өтүндү. Баарыбыз ага жүздөнүп жакындадык». Абу Саид Худри разиаллаху анху айтат: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам олтургандардан менден башка эч кимди тааныган жок. Андан соң мындай деди: „Эй, кедей мухажирлер, мен силерге кыямат күнү толук нурга бөлөнөрүңөр жөнүндө кубанычтуу кушкабар айтам. Ошондой эле силер байлардан жарым күн эрте бейишке киресиңер. Ал жарым күн 500 жылга барабар». Маалымат булагы: Абу Дауд. Түшүндүрмө: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Саид Худри разиаллаху анхуну таанып, башкаларды тааныбаганы караңгы болушу ыктымал. Абу Саид разиаллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жакын болгон, ошон үчүн аны тааныгандыр. Саад бин Абу Ваккас разиаллаху анху айтат: «Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: „Куран тынчсыздандыруу үчүн түшкөн. Ошол себептен окусаңар, ыйлап окугула. Эгер ыйлай албасаңар, ыйламсырагыла. Куранды кооз үн менен окугула. Куранды кооз, жакшы үн менен окубаган бизден эмес. Башкача айтканда, ал бизге толук эргешкен жок». Маалымат булагы: Ибну Мажа. Түшүндүрмө: Аалымдар бул хадистин дагы бир мааниси бар дешет: ким Курандын берекеси аркылуу адамдардан көз карандысыз боло албаса, ал бизден эмес. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбардын Куранды кыраат менен, кооз үн менен окуганын Алла Таала ушундай көңүл буруп угат, башка бир дагы нерсеге андай көңүл бурбайт деди. Маалымат булагы: Муслим. Баро разиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кооз үнүңөр менен Куранды көркөмдөгүлө, себеби кооз үн Курандын көркөмдүгүн ашырат». Маалымат булагы: Хаким. Укба бин Амир разиаллаху анху айтат: «Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай айтканын уктум: Куранды үн чыгарып окугандын сообу көрсөтүп берген садаканын сообундай, ал эми үн катпай окугандын сообу жашырып берген садаканын сообундай». Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө: бул хадисте Куранды үн чыгарбай окуу артык экени айтылды, анткени эл көрсүнгө, мактанууга алып барышы мүмкүн деген нерсе бар. Ал эми андай нерседен оолак болсо, анда башка риваяттардын негизинде үндү бийик чыгарып окуу абзел, дурус экенин айтылгандай окуш керек. Ал нерсе башкалардын кызыгуусун жаратат. Абу Муса разиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Мусага: «Кечээки түнү сенин Куран окуганыңа ушунчалык көңүл бөлүп укканымды көргөнүңдө, сен аябай кубанмаксың. Сен Давуд алейхисаламдын ажайыптуу кооз үнүнөн үлүш алгансың». Маалымат булагы: Муслим. Абдулла бин Амр разиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куран ээсине кыямат күнү ал дүйнөдө Куранды кандай ачык, кандай кооз тажвид менен окуган болсо, ошондой окуп, бейиштин даражаларына көтөрүлө бер. Токтогон акыркы аятың сенин даражаң болот», – деп айтылат. Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө: Куран ээси дегени Куран жаттаган же Куран көп окуган же Куранга ой жүгүрткөн, аны менен амал кылган киши. Айша разиаллаху анхадан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куранды мыкты билген пенде Алланын китептерин жазган жакшы жосунду, сый урматка ээ, баш ийген периштелер менен бирге болот. Ал эми Куранды эрежелеп, кыйналып окуган пенде эки соопко ээ болот». Маалымат булагы: Муслим. Түшүндүрмө: эрежелеп, кыйналып окуган дегени Куранды жакшы билбесе да, катуу аракет кылган киши. Ошондой эле Куранды окуганда тили келбей, кыйналып, бирок туура окууга аракет кылган киши жөнүндө айтылып жатат. Ага эки сооп: Куран окуган үчүн жана кыйналган үчүн берилет. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кыямат күнү Алла Тааланын алдына Куран ээси, Куран окуган киши келгенде, Куран Алла Таалага: „О Роббим, буга кийим кийгиз“ – деп кайрылат. Ага сыймык таажысы кийгизилет. Куран: „О Раббим, дагы!“ – дейт. Алла Таала ага сыймык кийимин толук кийгизет. Анан Куран кайра кайрылып: „О Роббим, буга ыраазы бол!“ – дейт. Алла Таала ага ыраазылыгын билдирет. Андан соң Алла ал кишиге: „Куран окуп, бейиштин даражаларына көтөрүлө бер!“ – дейт. Анын окуган ар бир аятына бир жакшылык кошула берет». Маалымат булагы: Тирмизи. Бурайда разиаллаху анху айтат: «Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанында олтуруп, анын мындай дегенин уктум: Кыямат күнү кабырлар ачылганда, Куран алсыздыктан өң түсү өзгөргөн адам сыяктуу абалда досуна жолугуп: „Сен мени тааныйсыңбы?“ – дейт. Куран ээси, Куран окуп жүргөн киши: „Жок, тааныбай турам, сен кимсиң?“ – дейт. Куран кайра: „Мени тааныйсыңбы?“ – деп сурайт. Ал: „Жок, мен сени тааныбайм“– деп жооп берет. „Мен сенин досуңмун, Куранмын. Мен сени аптап ысыкка калтырып, түнкүсүн уктатпаганмын». Башкача айтканда, Курандын өкүмүнө амал кылып, күндүзү орозо тутуп, түндөсү Куран окугансың деген маани. Ар бир соодагер соода саттыктан пайда, киреше табайын дейт. Сен дагы бүгүн өз пайдаңды, кирешеңди аласың. Сенин кирешең баардыгынан көп болот, дейт. Анан анын оң колунан падышачылык, сол колуна бейиште түбөлүк жашоо берилет, а башына сыймык таажысы кийгизилет. Ата энесине бул дүйнөнүн адамдары баалай албай турган эки кийим кийгизилет. Анын ата энеси ошол кийимдердин эмне үчүн кийгизилгенин сурашат. «Уулуңар Куранды жаттагандыгы үчүн», – деп жооп айтылат. Анан Куран ээсине, хафизге: «Куран окуп, бейиштин даражаларына, мейманканаларына көтөрүлө бер», – делет. Ошентип ал Куранды жай окуйбу, тез окуйбу, айтор, акырын бейиш төрүнө көтөрүлүп кете берет. Маалымат булагы: Ахмад. Түшүндүрмө: Курандын алсыздыктан өң түсү өзгөргөн адамга окшогон абалда келиши чындыгында ал Куран окугандын абалы болчу, анткени ал түндөсү Куран окуп, күндүзү анын өкүмдөрүнө амал кылган, ошол себептен алсыз болуп өзгөргөн. Анас разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, адамдардын арасында Алла Тааланын жакындары бар, үй бүлөсү сыяктуу». Сахабалар: «О Алланын элчиси, алар кимдер?» – деп ашыга сурашты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Куран ээлери, мына ошолор Алла Тааланын жакындары жана өзгөчө пенделери», – деди. Маалымат булагы: Хаким. Ибн Аббас разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Жүрөгүндө Курандын бир да бөлүгү жок болгон инсан бузук, ташталып коюлган үй сыяктуу, бузук, ташталып салынган үй сыяктуу», – деди. Башкача айтканда, үйдүн кооздугу жашоочулар менен болгон сыңар, инсандын жүрөгүнүн кооздугу Куран жаттоо менен болот. Маалымат булагы: Тирмизи. Саад бин Убада разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куран жаттап, анан унутуп койгон адам кыямат күнү Алла Таалага мүчөлөрү тытылган абалда жолугат», – деди. Түшүндүрмө: Куранды эстен чыгарган адам дегендин бир нече мааниси бар. Биринчи, Куранды такыр окуй албайт. Экинчи, жатка окуй албайт. Үчүнчү, окубайт, бейкапар. Төртүнчү, Курандын өкүмдөрүн билип туруп амал кылбайт. Маалымат булагы: Абу Дауд. Абдулла бин Амр разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куранды 3 күндөн аз убакытта баштан аяк бүтүргөн адам аны жакшы түшүнбөйт». Маалымат булагы: Абу Дауд. Түшүндүрмө: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бул сөзү жөнөкөй сопу момундар үчүн айтылган, себеби кээ бир сахабалар 3 күндөн эрте Куранды бүтүргөн деген риваяттар келет. Васила бин Аска разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мага Тоораттын ордуна Курандын башында келген жети сүрө берилди, Забурдун ордуна 1000, башкача айтканда, андан кийинки 12 сүрө берилди, а Инжилдин ордуна Масани, башкача айтканда, андан кийинки 20 сүрө берилди. Андан кийинки Курандын акырына чейинки муфассал сүрөлөрү өзгөчө белек катары берилди». Маалымат булагы: Ахмад. Абдул Малик бин Умайр рахматуллаху алейхиден риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фатиха сүрөсү баардык ооруга шыпа», – деди. Маалымат булагы: Дарими. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фатиха сүрөсүнүн аягында кай бириңер „Амин, кабыл кыл“ десе, ошол мезгилде асманда да периштелер „Амин“ дешет. Кимдин амини периштелердин аминине туш келсе, мурдагы күнөөлөрү кечирилет». Маалымат булагы: Бухари. Наввас бин Самьян Килаби айтат: «Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: „Кыямат күнү Куран жана ага амал кылгандарды алып келишет. Бакара менен Али Имран сүрөсү алдыда басышат“». Маалымат булагы: Муслим. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Үйүңөрдү мазарга айлантпагыла, Алланы зикир кылып, Куран окугула. Шайтан Бакара сүрөсү окулган үйдөн сөзсүз качат». Маалымат булагы: Муслим. Абу Умама Бахили разиаллаху анху айтат: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: „Куран окугула, себеби Куран кыямат күнү окуган кишинин коргоочусу болот. Жаркырап жанган эки сүрөнү, Бакара менен Али Имронду окугула. Кыямат күнү алар экөө эки көлөкө же эки чоң булут же жанаша катары менен учкан эки топ канаттуу сыяктуу келет. Бакара сүрөсүн окугула, аны окуу, жаттоо жана түшүнүү береке алып келет, а таштап коюу куру калуу, өкүнүч. Бул сүрөнү жаман кишилер колдоно алышпайт. Муавия рахматуллаху алейхи: «Жаман кишилер дегени бакшы, сыйкырчы деген сөз мага жетти», — деди. Бакара сүрөсүн окуган кишиге сыйкырчынын сыйкыры өтпөйт. Маалымат булагы: Муслим. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Бакара сүрөсүндө бир аят бар, ал Курандагы бүт аяттын башчысы. Ал кайсы үйдө окулса, ошол үйдөн шайтан безип чыгат. Ал — Аятул Курси». Маалымат булагы: Хаким. Абу Хурайра разиаллаху анху айтат: «Мага Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам орозонун зекетин сактоо милдеттенмесин тапшырды. Мен кайтарган тамак аштан бир киши бир эки кошуч уурдап алганда, кармап алдым. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдына алып барам десем, балдарым ачка, абалым аябай оор деп айтканынан бошотуп жибердим. Эртеси таңга маал Алла Таала бул окуяны пайгамбарына кабардаган экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: „Эй, Абу Хурайра, кечки туткунуң эмне кылды?“ — деп сурады. О, Алланын элчиси, ал өз түйшүгүн, үй бүлөсүнүн абалын айтып арызданды эле, боорум ачып, аны кое бердим», — дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эскертем, туткунуң сени алдап кетти, ал бүгүн түнү кайра келет, сак бол», — деди. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүнөн анын кайра келерин билдим. Мына ушул себептен аны аңдый баштадым. Ал акырын келип, тамактан эки колуна толтуруп алганда, шап кармап калдым. «Мен сени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга сөзсүз алып барам», — дедим. «Мени кое бер, мен аябай муктажмын, мен үй бүлөмдү багышым керек, кое берсең, кайра келбейм», — деди ал. Кайрадан боорум ачып кетип, аны кое бердим. Таң атканда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: „Эй, Абу Хурайра, туткунуң эмне кылды?“ — деди. О, Алланын элчиси, үй бүлөсүн муктаждыгын айтып арызданды эле, кое бергенге аргасыз болдум. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Дагы бир ирет эскертем, сак бол, ал сени алдап кетти, ал кайра келет», — деди. Ошентип аны үчүнчү жолу аңдыдым. Ал тамак алууга киришкенде, шап тутуп алдым да: «Эми сөзсүз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга алып барам. Бул үчүнчү жана эң акыркы келишиң. Сен экинчи келбейм дедиң эле, бирок кайра келдиң», — дедим. Ал: «Мени бош кой, эгер кое берсең, сага ушундай келме үйрөтөм, ал үчүн Алла Таала сага сыйлык берет», — деди. Ал кандай келиме? — дедим. Ал: «Жатаарыңда Аятул Курси аятын оку. Таң атканга чейин сенин жаныңда Алла Тааланын сактоочусу турат, ал сага шайтанды жакындатпайт», — деди. Мен аны бошотуп жибердим. Эртеси Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Түнкү туткунуң эмне кылды?» — деди. О, Алланын элчиси, ал мага Алла Таала сыйлык бере турган бир келимени үйрөттү, анан мен аны кое бердим, дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ал кандай келиме экен?» — деп сурады. Мен: «Ал мага жатаарда Аятул Курсини, Аллаху ла илаха илля хуал хайул каюмду оку, Алла тараптан сага бир коргоочу коюлат, таң сүргөнгө дейре ал сени шайтандан коргойт», — деди. Риваятчы айтат: сахабалар жакшы амалга дайыма дайын эле, умтулушчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кунт коюп ук, ал жалганчы болсо да, бул жолу сага чындыкты айтыптыр. 3 түндөн бери ким менен сүйлөшкөнүңдү билесиңби, эй, Абу Хурайра?» — деди. Мен: «Жок», — дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ал шайтан болчу», — деди. Абу Аюб Ансари разиаллаху анхунун риваятында: «Сен үйүңдө Аятул Курсини окусаң, шайтан, жин жана башка нерселер жолобойт», — деп келген. Маалымат булагы: Бухари. Убай бин Кааб разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй, Аба Мунзир!» Бул Убай бин Кабдын лакап аты. «Алла Тааланын китебинде кайсы аят сага улук?» — деди. Мен ага: «Алла жана анын элчиси жакшы билет», — дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайрадан: «Эй, Аба Мунзир, Алла Тааланын китебинде кайсы аят улук?» — деди. «Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм», — дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Көкүрөгүмө чапкылап, жообума баракелде дегендей: «Аллага ант, эй Аба Мунзир, алган илимиң кут болсун», – деди. Дагы бир риваятта мындай деп келет: «Менин жаным анын колунда болгон затка ант, бул аяттын эки эрин, бир тили бар. Ал арштын түбүндө туруп, Алла Тааланын аруулугун даңазалап турат». Маалымат булагы: Муслим. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ар бир нерсенин чокусу бар. Курандын чокусу – Бакара сүрөсү. Бул сүрөдө бир аят бар, ал Курандын эң башчысы болуп саналат. Ал деген Аят ал Курси». Маалымат булагы: Тирмизи. Ибн Аббас разиаллаху анху айтат: Жабраил алейхиссалам Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанында олтурганда, асмандан дүңгүрөгөн үн угулду. Ал башын көтөрүп: «Бүгүн мурда такыр ачыла элек асмандын бир эшиги ачылды, андан мурун такыр чыкпаган бир периште түштү», – деди. Ал периште салам берип, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга: «Сенден мурдагы пайгамбарлардын бирине да берилбеген эки нур жөнүндөгү сүйүнүчтүү кабарды ал. Алар – Фатиха менен Бакара сүрөсүнүн акыркы эки аяты. Булардын кайсы бир сөзүн окубагыла, аны аласыңар». Маалымат булагы: Муслим. Түшүндүрмө: эгер Алланы мактаган сөздөр болсо, мактоонун сообун аласыңар, а эгер дуба болсо, дубаңар кабыл болот. Нуман бин Башир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала асман менен жерди жарата электен 2000 жыл илгери китепти жазып койгон. Ал китептен эки аят түшүргөн. Ал экөө менен Бакара сүрөсү аяктайт. Ошол эки аят 3 түн катары менен окулган үйгө шайтан жакын басып барбайт. Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Масуд Ансари разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кечинде Бакара сүрөсүнүн акыркы эки аятын окуган кишиге ошол эки аят ага жетиштүү болот». Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө: эки аяттын жетиштүү болушу дегендин эки мааниси бар. Окуган адам ар кандай жамандыктан сакталат, тахажжуд намазынын ордуна өтөт, жетиштүү болот. Шаддат бин Авс разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эгер мусулман уктаардын алдында каалаган сүрөсүн окуп жатса, Алла Таала ага бир периштени сакчы кылып коет. Ал ойгонгуча ага эч нерсе зыян бере албайт». Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ким түндөсү 100 аят окуса, ибадат кылуучулардан деп жазылат», – деди. Маалымат булагы: Хаким. Фазала бин Убайд жана Тамим Дари разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кимде ким кечинде 10 аят окуса, бир кинтар жазылат. Ал эми бир кинтар бул дүйнөдөн жана андагы бүт нерселерден жакшы». Маалымат булагы: Табарани. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кимде ким кечинде 10 аят окуса, ибадат кылууга бейкапар жүргөндөрдүн катарына кирбейт». Маалымат булагы: Хаким. Абу Муса разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, түндө келүүчү ашшар уруусунан сапарга чыккан жолоочундарды Куран окуган үндөрүнөн тааныйм. Күндүзү алардын токтогон жайын көрбөсөм да, түндөсү Куран окуган үндөрүн угуп, ошол жайды таап алам». Маалымат булагы: Муслим. Жабир разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким түндөсү ойгонбой калыштан корксо, жатаардан алдын витрди окуп жатсын. Ал эми ким ойгоном деп ишенсе, анда витрди түндүн акыркы бөлүгүндө окусун. Ошол маалда Куран окулганда периштелер катышат, ал маал жакшы». Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Дарда разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ким Кахф сүрөсүнүн башкы үч аятын окуса,. Дажжалдын бүлүгүнөн, азгырыгынан сакталат, деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Дарда разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ким Кахф сүрөсүнүн алдыңкы 10 аятын жаттаса, Дажалдын бүлүгүнөн, азгырыгынан сакталат», деди. Маалымат булагы: Муслим. Савбан разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким Кахф сүрөсүнүн акыркы 10 аятын окуса, ошол 10 аят аны Дажалдын бүлүгүнөн сактоочу болот». Маалымат булагы: Насай. Али разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ким жума күнү Кахф сүрөсүнүн толук окуса, 8 күн бою, башкача айтканда, бул жумадан келерки жумага чейин ар кандай бүлүк, фитна, азгырыктардан сакталат. Эгер ошол маалда Дажал чыгып калса, анда андан да сакталат». Маалымат булагы: Ибну Касир. Абу Саид Худри разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким Кахф сүрөсүн кандай түшкөн болсо, так ошондой тамгаларын жакшайтып, кыраат менен окуса, кыямат күнү ал жашаган жерден Меккеге чейин ошол нерсе, ошол сүрө нур болот. Ким анын акыркы 10 аятын окуса, анан Дажал чыгып калса, анда Дажал ага үстөмдүк кыла албайт». Маалымат булагы: Хаким. Макил бин Ясар разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Бакара сүрөсү Курандын чокусу, башкача айтканда, эң бийик жеткен жери. Анын ар бир аяты менен 80 периште түшкөн. Аят ал Курси Алланын аршынын астынан алынып, башкача айтканда, Алла Тааланын өзгөчө казынасынан алынган, анан Бакара сүрөсүнө кошулган. Ясин сүрөсү Курандын жүрөгү. Ким аны Алла Тааланын ыраазылыгы, өзүнүн акырети үчүн окуса, сөзсүз кечирилет. Андыктан өлүм алдында жаткандарга аны окугула, жан берүү жеңил болот». Маалымат булагы: Хаким. Түшүндүрмө: бул хадисте Бакара сүрөсүн Курандын чокусу дегени, балким, башка сүрөлөрдө келбеген, андагы ислам дининин негизги эрежелери, акыйдасы, шарият өкүмдөрү өтө кенен айтылганы себеп болсо керек. Жундуб разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким кечинде Алланын ыраазычылыгы үчүн Ясин сүрөсүн окуса, ал кечирилет». Маалымат булагы: Ибну Хиббан. Абдулла бин Масуд разиаллаху анху айтат: «Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин уктум: „Түн сайын Вакыя сүрөсүн окуган киши эч качан кедей болбойт“». Маалымат булагы: Байхаки. Жабир разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Алиф лам мим танзил менен табаракаллази биядихил мулку сүрөсүн окумайынча уктабайт эле». Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куранда 30 аяттан турган сүрө бар. Аны окуган киши кечирилмейинче, ал ошол сүрө ортомчу болот. Ал табаракаллази биядихил мулк сүрөсү». Маалымат булагы: Тирмизи. Ибн Аббас разиаллаху анхума айтат: «Сахабалардын бири бир жерге чатыр орнотту. Ал жер мурун мүрзө экенин билген да эмес. Бир жолу Мулк сүрөнү бирөө толук окуганын укту. Ал сахаба Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип: „О Алланын элчиси, мен билбей мүрзөнүн үстүнө чатыр тигип алыпмын. Ал жерден бир кишинин Мулк сүрөсүн аягына чейин окуганын уктум“, – деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: „Бул сүрө Алла Тааланын азабынан куткарат жана кабыр азабынан сактайт“, – деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Ибн Масуд разиаллаху анху айтат: «Адам кабырда жатканында азап анын бут тарабынан келет. Эки буту сага жол жок. Бул киши туруп алып, Мүлк сүрөсүн окуйт эле дейт. Анан азап анын көкүрөк же курсагы жагынан келет. Алар: „Сага бул жактан жол жок“. Бул киши Мүлк сүрөсүн окуйт эле дешет. Андан кийин азап баш жагынан келет. Баш айтат: „Сага бул жактан жол жок“. Бул киши Мүлк сүрөсүн окуйт эле дейт». Риваятчы айтат: «Бул сүрө кабыр азабынан сактайт. Бул сүрө Тоорат китебинде да». Мүлк аталышта келет. Аны түндөсү окуп жаткан киши эбегейсиз соопко ээ болот. Маалымат булагы: Хаким. Ибн Умар разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким кыямат кайымдын алааматын өз көзү менен көргүсү келсе, иза шамсу кувират, иза самаун фатарат жана иза самаун шаккат сүрөлөрүн окусун». Маалымат булагы: Тирмизи. Ибн Аббас разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Иза зулзилат сүрөсү Курандын жарымына барабар, Кул хуаллаху ахад Курандын үчтөн бири, Кул я аюхал кафирун Курандын төрттөн бири». Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө. Куранда инсандын бул дүйнөдөгү жана акыреттеги жашоосу айтылат. Зулзилат сүрөсүндө кыямат күнүнүн абалы ачык айкын сүрөттөлгөн үчүн Курандын жарымына барабар деп айтылды. Ихлас сүрөсү Курандын үчтөн бири дегени, негизинен Куранда үч нерсе жөнүндө айтылат: пайгамбарлардын окуялары, тарыхы, шарият өкүмдөрү, таухид, жалгыз кудайлык. Ихлас сүрөсүндө таухид, Алланын жалгыздыгы баяндалат. Мына ушул таухид жөнүндө өтө көркөм жазылган. Кафирун сүрөсү Курандын төрттөн бири аталганы, Куранда таухид, пайгамбарлардын окуялары, өкүмдөр, акыр заман тууралуу баяндар болуп, үч эмес, төрт нерсе айтылат. Бул сүрөдө таухид темасын толук чагылдырып берген. Кээ бир аалымдардын ою боюнча, бул сүрөлөрдүн Курандын жарымы, үчтөн бири, төрттөн бири деп айтылганы, кайсы бирин окусаң, ошончо соопко ээ болосуң дегени. Ибн Умар разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Силердин кимиңер күнүнө 1000 аят окуй алат?» — деди. Сахабалар: «Ким окуй алсын?» — дешти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эмне, Такасур сүрөсүн эч кимиңер окуй албайсыңарбы?» — деди. Мунун сообу 1000 аятка барабар. Маалымат булагы: Хаким. Нафал разиаллаху анху айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мага: «Кафирун сүрөсүн окуп, эч ким менен сүйлөшпөй жат, чындыгында ал сүрө ширктен кутулуу», — деди. Маалымат булагы: Абу Дауд. Анас бин Малик разиаллаху анху айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларынын биринен: «Эй, баланча, үйлөндүңбү?» — деп сурады. «Жок, Аллага ант берем, үйлөнөргө эч нерсем жок, эй Алланын элчиси», — деп жооп берди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эмне, Ихлас сүрөсүн билбейсиңби?» — деп сурады. Ал: «Билем», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ал Курандын үчтөн бири», — деди да, «Иза жаа насруллахи сүрөнү жат билбейсиңби?» деген суроо узатты. «Билем», — деди ал. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ал Курандын төрттөн бири», — деди. Анан: «Кул я аюхал кафирун жат билесиңби?» — деди. Ал киши: «Ооба, жат билем», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул дагы Курандын төрттөн бирине барабар», — деп айтты. Андан соң: «Иза зулзатил арзу сага жатпы?» — деди. Ал киши: «Ооба, жат», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул сүрө Курандын төрттөн бирине барабар», — деп айтты. Сөзүнүн учугун улап: «Үйлөн, үйлөн», — деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткысы келген нерсе: сенде ушунча сүрө жатка бар туруп, кантип кедеймин дейсиң? Сен кедей эмессиң, үйлөнсөң болот, үйлөн дегени. Абу Хурайра разиаллаху анху айтат: Мен бир жолу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен келгенде, бир киши Кул хуаллаху ахад сүрөсүн окуп жаткан экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул важип болду», — деди. Мен таңдана: «О Алланын элчиси, эмне важип болду?» — деп сурадым. Ал: «Бейиш важип болду», — деп жооп берди. Абу Хурайра разиаллаху анху айтат: Мен тиги кишиге барып, бул сөздү айтып, кубантып, сүйүнчүлөйүн дедим. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бирге тамактанган түшкү тамактан кечигип каламбы деп чочуладым. Тамактанууну тандадым. Тамактан кийин барып карасам, тиги киши кетип калыптыр. Маалымат булагы: Малик. Абу Дарда разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Араңарда ар түнү Курандын үчтөн бирин окуй ала турганыңар барбы?» — деп сурады. Сахабалар: Үчтөн бирин ким окуй алсын? — дешти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кул хуаллаху ахад Курандын үчтөн бирине барабар», — деди. Маалымат булагы: Муслим. Муаз бин Анас Жухани разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким Кул хуаллаху ахад сүрөсүн аягына чейин 10 жолу окуса, Алла Таала ага атап бейишке бир сарай салат». Умар разиаллаху анху: «Андай болсо, эй Алланын элчиси, мен аны аябай көп окуйм», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Алла Тааланын марттыгы андан да кенен, андан да көркөм», — деди. Маалымат булагы: Ахмад. Айша разиаллаху анхадан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир кишини бир кошуунга, жамаатка амир башчы дайындады. Ал киши имамчылык кылып, намазга өткөндө кайсы сүрөнү окубасын, сөзсүз Кул хуаллаху ахад сүрөсүн аягына кошуп окуйт эле. Кошун кайтып келгенде, жамааттагылар Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ошол жөнүндө кабар беришти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эмне себептен ошентип окуганын анын өзүнөн сурагылачы», — деди. Алар андан сурашканда, ал киши: «Бул сүрөдө ырайымдуунун сыпаты айтылат, ошон үчүн мен аны жакшы көрөм», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Алла Таала да аны жакшы көрөт деп кабар бергиле ага», — деди. Маалымат булагы: Бухари. Айша разиаллаху анха айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам түн сайын төшөгүнө жатаарда Ихлас, Фалак, Нас сүрөлөрүн окуп, эки алаканына үйлөп, анан алаканы жеткен жерине чейин денесин сүртөт эле. Оболу башынан баштайт эле, анан бетин, анан бүткүл денесин үч жолудан кылчу. Маалымат булагы: Абу Дауд. Абдулла бин Хубайб разиаллаху анху айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Айт», — деди. Мен унчукпадым. Ал дагы: «Айт», — деди. Мен: «Эмнени айтайын?» — дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кул хуаллаху ахад жана эки сүрөнү, Кулаузуну кечинде жана эртең менен үч жолу айт, оку, ар бир нерседен, бале кырсыктан сактанууга жетиштүү болот», — деди. Маалымат булагы: Абу Дауд. Түшүндүрмө: кээ бир аалымдар айтышат, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын максаты көп окуй албасаң жок дегенде, эртең менен жана кечинде үч жолу оку, ошол жетиштүү болот, Кудай буюрса. Укба бин Амир разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй, Укба, сен Алла Тааланын алдында Кулаузу биробил фалактан сүйкүмдүүрөөк, тез кабыл болгон сүрөнү окуй албайсың. Мүмкүнчүлүгүң болушунча намазыңда ушул сүрөнү калтырбай окуп жүр», — деди. Маалымат булагы: Ибну Хиббан. Укба бин Амир разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Бүгүн түнү мага кандай аяттар түшкөнүн сен билесиңби? Мындай аяттар али түшө элек эле. Алар Кулаузу биробил фалак жана Кулаузу биробин нас». Маалымат булагы: Муслим. Укба бин Амир разиаллаху анхудан риваят. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен Жухва жана Абванын ортосунда бара жатканымда, капысынан катуу шамал жүрүп, караңгылык курчады. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Алладан коргоону сурап, Кул аузуну, Фалак менен Насты окуп жатты. Анан: «Эй, Укба, Кул аузуну сен дагы оку, Алладан коргоону сура», — деди. Анан мага: «Коргоону суранган киши башпаанекти ушул эки сүрө аркылуу гана табат. Булардан өткөн сактоочу, коргоочу жок», — деди. Башкача айтканда, Алла Таалага бул эки сүрөдөй башка дуба тең келбейт. Укба разиаллаху анху айтат: Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазга өткөндө ушул эки сүрөнү окуганын укканмын. Маалымат булагы: Абу Дауд. Түшүндүрмө: Жухва менен Абва Мекке менен Мадинаны бириктирип турган жолдун четинде жайгашкан жерлердин аталышы.